жаткан көп кабаттуу имараттын кум кышынан тургузулган дубалы ураган. Натыйжада жанында жайгашкан үйдүн чатыры талкаланып 64 жаштагы кожо экени басып калган. Үйдү KG Восток Сервис аттуу компания куруп жаткан. Ошолордун 7син болсо, 7 квартиранын ээлерин бүгүнкү достук гостиницага биз болсо котордук. Сайтын компаниянын болсо представительдер менен бүгүнкү күндө сүйлөшүү жүргүзүлдү. Алар болсо бүгүнкү күндө бир айдын ичинде восстановительный работаларды кылып берелик, ага чейин квартира табышсын. Элдер алардын бүт чыгымдарын өзү төлөп беребиз деп. Аталган объектини курууга 2020 жылы башкы архитектура менен макулдашылып, экспертизадан өткөн соң уруксат берилген. Тиешелүү комиссия түзүлүп, азыркы маалда ошо эмне себептен ошо учурунда мындай маселе болду, техникалык коопсуздугу каралганбы, ошол кызматкерлер тарабынан тиешелүү кагаздар берилгенби, берилген эместиги боюнча териштирүү иштери жүрүп жатат. Мынакей түнү менен жааган жаан, монтип уже экинчи, үчүнчү жолу эме болуп атат да, затоп болуп атат. Обойлорду уже үчүнчү жолу алмаштырып атам мен. Ордо калада сапатсыз курулуштан түйшүк тартып келгендер бар. Көк жардагы жаңы курулган үйдүн тургундары жамгыр жааган сайын дубалы урап, же чатыры түшүп кетет деп кооптонушат. 10-чу этажда жашайбыз. Ошо суудан үстүнө жаандан аккан суу биздин крышадан агып, мыяктан эметип уже 3-чү жолу кайталанып атат да. Анан 3-чү жолу уже бекитишти, вроде азыр эмет элек, аккан деле көрүлөкпүз, анан жалап көп деметтик, бардык жазап беришет, кайра эле агат. Бул көп кабаттуу үйдүн ичиндеги көйгөйү аз келгенсип короосу дагы талапка жооп бербейт. Зина Абыкова дал ушул үйдөн 2 жыл мурда батир сатып алган. Биринчи этажда жашайм, жамгыр жааган сайын бияка как-то уклон мындай болгонбу билбейм, ушул дайыма суу. Терезени ача албайбыз. Ачсаң уже сырость чыктанат. Андай дем ала албайсың да, мындай терезени ачып таза дем алганга невозможно. Ушундай бир жашоодо жашап атабыз. Соңку жылдары Бишкек шаарында көп кабаттуу үйлөр арбын салынууда. Алардын мыйзамдуулугу жана техникалык коопсуздугу боюнча талаш тартыш чыккан учурлар аз эмес. Бул жаатта күчтүү көзөмөл жок экендигин тиешелүү мамлекеттик мекеме моюнгалууда. Булардын баарын тең биз ушуларды колго алалы деп атабыз. Ошону дагы ар бир чыккан материалдын качестволорун карап, ошолор боюнча биз тапшырма алдык, ошолор боюнча дагы иш чараларын жүргүзөбүз. Ал эми көп кабаттуу үйдүн дубалынын урашы боюнча Ленин райондук прокуратурасы тарабынан иш козголуп, иликтөө башталды. Бактыгүл Султанбек кызы Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24.